Достор, ассалам алейкум! Шаарда өтө жакшы локацияда жайгашкан жаңы домдун экинчи этажынан ушул эки бөлмөлүү квартира сатылат. Издеп жүргөндөр барбы? Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Ушу сиздерге ыңгайлуу болсун деп атайын жазып койдум. Экинчи этаж, техпаспорт бар. Мен турган жер Ош шаары. Бул жак Амир Тимур көчөсү, мурун Калинин болчу, Калинин. Амир Тимур 77А дарегинде ушул мен турган жаңы домду көрө аласыздар. Биринчи подъездинде, экинчи этажында сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Мына домдун алдын байкаңыздар кенен, бул жакта мечит бар экен. Достор, квартирага келип калдым. Ушинтип атып келүү жолун түшүндүргөнчөчү. Жакшы жери, квартирабыз экинчи этажда жайгашкан. Мына эшикти ачып, бисмилла деп кирип келе бересиздер. Этажы мага жакты, эки бөлмө, 75 квадрат метр, санузелдер отдельно, душ, спальный, кухня, бул жак зал. Жүрүңүздөр, залдан баштайлы. 75 квадрат метр, техпаспорт бар, жаңы ремонт болуптур. Кудай буюрса, биринчи хозяины болуп жашай бересиздер. Бул жагы ТВ зона, түшүнүктүү эле. Так, эми гостиныйдан чыгайлы. Мына, бул жак кухня, жеңелерибиздин офиси деп тамашалаша берем. Мына, батарейкалар. Так, бул жакта потолка жасалган, мындай сонун гарнитурлары менен. Албетте эле газ бар, газ менен жеңелерибиз тамак кыла берет. Ремонту дагы стоящий, сонун экен. И бул спальный комната, спальный комната, ТВ зона, подсветкалар, баардыгы ништяк, ништяк. Бул жак ажаткана экен. Жанагы душ деп адашып айтып алыптым. Аристону бар экен, отдельно кухняга чыга турган. И бул жагы душ, теплый пол бар, жылуу, жумшак, сонун болот. О, базар жок, базар жок. Мына раковинаны караңыздар. Заман өнүгүп атат да ушинтипчи. Сонун экен. 75 квадрат метр, эки бөлмө. Ээсинин номери жана баасы экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик, аракетти кыла бериңиздер, аракетти кыла бериңиздер.